Ыртыпкай ала тобузда өскөн дайым эркелеп, кыргыздын кызы ачык күндөй жаркырап, кыргыздын кызы жерге, бизге шаң курап, мөлтүрөгөн көздөрүнө элимдин ай кең пейили сүрөт болуп тартылат. Кыргыздын кызы жаркырайт бир гүл өңү, кыргыздын кызы улутумдун жүрөгү, сулуулукка айлананын уурдаган ай, кыргыздын кызы адамзаттын жүрөгү, кыргыздын кызы жүзү нурлуу керемет, кыргыздын кызы булуттарга тең келет, аруу бакташың бир күлкү жаңыртып ай, ала тобузда өскөн дайым эркелеп. Урматтуу айымдар жана мырзалар, биз баштайбыз. Бүгүнкү кеченин алып баруучусу Тимурлан Тилеков. Той ээлерин куттуктап, бир жакшы кол чаап алсак, той баштайлы, туугандар. Амансыздарбы, Ала Тобуздун ардактуу атуулдары, бүгүнкү тоюбуздун кадырлуу, сыйлуу меймандары, төрдө олтурган аталар, апалар, кудай кошкон кудалар, пайгамбар кошкон достор! Жетине албай жетели, эртерээк тойду көрөлү, көңүлүбүздү бөлөлү, баш кошуп жаткан жаштарга ак батабызды берели деп чогулган агайын туугандар, элибизде, жерибизде бүгүн абдан жакшы майрам болуп атат. Кыргыз Республикасына дагы бир үй бүлө кошулуп атат. Мына, кыргыздын улуу каада салтын колдонуп, той ээлери Канат байкебиз, Назгүл жеңебиз экөө баарыбызды борборго чогултуп: «Жакындар, асылдар, келиңиздер, кызыбыз турмуш жолуна аттанып атат. Сиздердин асыл тилегиңиздер, сиздердин ак батаңыздар менен кызыбызды узаталы, сиздер менен күйөө балабызды тааныштыралы, биз куда күтүп атабыз», — деп кыз узатуу тойго чакырды. Андыктан, урматтуу меймандар, жөнөкөй күндү майрам кылган, шаң кылган бүгүнкү биздин Медина кызыбыздын кыз узатуу тоюна кош келиңиздер дейли. Кудуреттүү Кудай Таалам кенендир, кулдарына ушул жарык менендир. Бир жандыкка бир түп шыбак жаралса, ар бир инсан ырыскысы менендир. Алла Таала сүйгөн пенделерин ырыскылаш кылып, ушундай бир дасторкондон даамстырат экен. Туугандар, бүгүн сиздер менен бизди ырыскылаш кылып, насиптеш кылып, жалаң айтылуу ысык көлдүк туугандарды борборго чогултуп, чоң тойду өткөрүп аткан той ээлери Канат байкебизге, Назгүл жеңебизге той кут болсун деп бир катуураак кол чаап коелучу, дем күч береличи, энергия береличи. Кымызды суусаганга, кызды сураганга бер деген макал бар. Кыздын барар жери күйөө дейт. Ар бир ата эне кызым бактылуу болсо экен, ар бир ата эне уулум бактылуу болсо экен деген тилектер менен уул кызын чоңойтот экен. Андыктан, туугандар, биздин мына. Медина кыз бой жетип, чоңоюп, өзүнүн теңин таап, тапкан теңи ата энесине жагып, мына бүгүн эки тарап куда сөөк болуп олтурасыздар. Кудай ушул күндү ар бирибизге кут кылсын дейли. Ал эми өзгөчө той ээлери, мына жети өгүз жомбулактык туугандар, биздин күйөө балабыз кандай жигит болду экен, биздин кыз кандай жигитке турмушка чыгып атат болду экен деп, ак эткенден так этип, күйөө баланы көргөнгө ашыгып атсаңыздар керек. Анда эмесе мен сөзүмдү көпкө узартпай, күйөө балаңыздарды чакыргым келип атат. Күйөө баланы пайгамбар сыйлаптыр дейт. Өзгөчө катуу кол чапсаңыздар, күйөө балаңыздар Адил келатат достору менен. Бала качып, бала качып, бала качып, аргымактар арыш керек. Азан атып, азан атып, азан атып, азаматтар намыска. Ала качпайм, ачык алып кетем деген бизден чыган жигит. Туугандар, караңыздарчы, күйөө бала кандай экен? Бир кол чапкандар барбы катуураак? Музыкасы жок эле кол чап коелучу. Кана, Адил, чын жүрөктөн куттуктайбыз. Куштун боосу бек болсун. Буга чейин ата журт деген улуу журт бар эле, тайэке журт деген улуу журт бар эле. Бүгүндөн баштап сага дагы бир улуу журт кошулду, ал кыйын журт, кайын журт депчи. Кыргыздын жигиттери аттан жыгылганы менен эч убакта салттан жыгылган эмес. Салт боюнча оң тараптагы кайын журтуңа үч жолу ийилип, таазим кылып кой, кол чаап коюшсун. Сол тараптагы кайын журтуңа үч жолу жүгүнүп кой, кол чаап коюңуздар катуураак эле. Эми төргө басалы, келиңиз, келиңиз төргө. Чоку болот тоолордун бийик жери, чокудай бол кыргыздын жигиттери дейт. Анда эмесе, урматтуу меймандар, күйөө балабыз, достор дагы ушул жерге келип туруңуздар, келиңиздер, ушул жерден күтөбүз. Эми, туугандар, ай десең айдай, күн десең күндөй бир үйдүн улуу кызы, сулуу кызы, тарбиясы күчтүү кызы. Анда эмесе келиңиздер, карасаң, Адилге пар боло турган, эртеңден баштап Ысык Көл областын эмес, бүтүндөй Кыргыз Республикасы көргөндө суктанчудай жар боло турган Медина кызыбызды атасы Канат байкебиз өз колу менен күйөө баласына тапшырат. Туугандар, сапары байсалдуу болсун деген жакшы тилегибиз менен, баарыбыз жакшы оюбуз менен тапшыралы анда эмесе. Кызым менин кичинекей Хамбикем, жаратканымдын эң кымбат белеги болдуң сен, берекем менин. Билесиңби, сен төрөгөн күнү мен аябай өзгөрдүм. Табиятымда жок жылуулук, аталык мээрим бар экен, мен сен аркылуу сездим. Атакеңди жер каратпа, апакеңди жол каратпа. Тумар туткан алтын кызым, тилегим оң тарапта. Кызытайым, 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 күнүм, айым. Кызытайым, кызытайым, эркелеген кызытай, Алла берген. Кол чабуулар барбы? Кызым, атасына жакын кызым, кем болбогун эч нерседен, келечеги жаркын кызым. Кызытайым, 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 күнүм, айым. Кызытайым, кызытайым, эркелеген кызытай. Адил, келебиз, сүйүктүүңүздү тосуп алсаңыз болот. Бактылуу болгула. Эркелеген кызытай. Ой. Иманыңды сакта, кызым, ырысыңды чачпа, кызым. Атакеңдин айткан кебин жүрөгүңө сакта, кызым. Урматтуу меймандар, бизде жаңы үй бүлө пайда болду. Куттуктабайлыбы кана баарыбызбы? Чача берсин, калайык бата берсин, сүйүңөр түбөлүккө. Эки жашты куттуктагандан мурда мен азыр кайсы тарап кандай сүйүнүп атканын билип алгым келип атат. Мына той ээлери, Жети өгүз, Жон Булак, барбызбы? Күйөө бала кут болсун! Бөкөнбай, келин кут болсун, барбызбы? Турмуш курган бир киши түйшүк тарткан 1000 киши дейт. Экөөңөрдү баш кошуп атат деп 250дөн ашуун мейман Президент Сити Холл ресторанына чогулду. Мен сиздерди чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Кармашкан колуңар бекем болсун, көп балалуу болгула, бешик тоюңар беш ирет болсун, жээнтек тоюңар жети ирет болсун. Жыл сайын, ай сайын эмне менен алек болосуңар, баарыбызга секрет болсун. Медина, сен үчүн жыл сайын декрет болсун. Кыргызстандагы роддомдор очередь болсун. Кыргызды көбөйткөн эң кыйын үй бүлөдөн болушуңарга биз тилектешпиз. Дагы бир жолу куш бооңор бек болсун, куттуктайбыз. Сүйүү оту жана берсин, өзүң окшош бала берсин. Канат байке, келиңиз. Назгүл жеңе, келиңиздер. Туугандар, Канат байке менен Назгүл жеңемди караңыздарчы, мындай башкача болуп атышат да мындайчы. Белгилүү кыргыздын эл акыны Элмирбек Иманалиев кыз узатып атканда айткан кебин угуп калдым эле да. Кыз узатуу башка тойдон өзгөчө болот экен, башкача тойдон бир башкача болот экен депчи. Же кубанарыңды билбейсиң, же ич ачышып атканын түшүнбөйсүң, иши кылып сахар менен тузду бирдей жеп алгандай болот экенсиң депчи. Анан эми ушул убакытка чейин, буюрса, мына Медина сиздердин үйдө конок эле, жакшы тарбияны бердиңиздер. Ушул кичинекейинен кызым өз теңин тапса деген тилек бүгүн орундалып атат. Эртеңден баштап мен айтарым, Медина үйгө жалгыз келбесин, экөө болуп келсин, үчөө болуп келсин, көбөйүп келип сиздерди кубандырсын, сиздерди сүйүндүрсүн. Балдардын жакшысы ата эненин бактысы дейт. Ушул балдар ар дайым сиздерге бакыт тартууласын, бүгүнкү тоюңуздар тойго улансын. Дагы бир жолу куттуктайбыз. Эми мен азыр сиздердин катарга сиздерге салыштырмалуу сүйүнүчү бир аз көбүрөөк, анткени башыбызга баш кошулду деп кубанып турат. Кулдугун уруп келген мына Адил күйөө балабыздын ата энеси Каныбек кудабыз менен Шайкүл кудагыйыбызды бул жака чакырабыз. Келиңиздер, куда, кудагый. Куйрук боор, эт арты күйөө 100 жыл десе да, куда 1000 жыл жашашы. Күйөө 100 жыл десе да, куда 1000 жыл жашашы. Куда, куда, кудалар, кудаларым кубанар, кудалыктын кадырын куда болгону. Каныбек куда, Шайгүл кудагый, куш келипсиздер, той кут болсун. Кудайдын бир күнү бар, 1000 күнгө тете деген кеп бар го. Бүгүнкү күн эки жаш үчүн, сиздер үчүн тарыхта алтын тамгалар менен жазыла турган бир керемет күн болуп атпайбы. Андыктан кудалыгыңыздар 1000 жылдык болсун, балдарыңыздар бактылуу болсун. Сиздерди уят кылбаган, сиздерди ар дайым төрүндө сыйлаган, сиздерди ар дайым кубанткан жаштардан болсун. Ал эми биздин кыз Медина менен кошо сиздердин үйгө кут кирсин, береке кирсин. Медина үйгө киргенден кийин үйдөн той үзүлбөсүн. Кийинки жылы жалпыны жентек тойго чакырганды унутпаңыздар. Бир кол чаап коелучу ата энелерге. Той бүгүн, туугандар. Азыр биздин маэстро бир абдан бир жакшы музыка коюп берсе, ошол музыканын коштоосунда күйөө балабыз Адилдин апаларына деген белеги бар экен. Ошол жерден басып келип, апаларын куттуктап алса, андан кийин сөз менен уланталы. Адил, анда эмесе келинчектин гүлүн бердик. Энелердин гүлүн алып келип тапшырып коелу. Келе кой. Караңыздарчы, Адилдин келгенин караңыздарчы, көрдүңүздөр да, мындай эки жан сакчы менен келип, мына бул жерге чейинчи гүлдү көтөрүп келди, садырабасындай эле келди го буюрса. Рахмат. Эми келинчегиңиздин жанына барып турсаңыз болот, достордун ордуна узатабыз. Келиңиз. Эми Канат байке, тойду берет бир киши, тойго келет миң киши дейт. Ошо келген меймандардын баары тең той ээлеринин кубанычын, сүйүнүчүн тең бөлүшөбүз деп келет экен. Сиз тойдун ээсисиз, тоюбузду бир ачык деп жарыялаңыз, эл менен амандашыңыз, саламдашыңыз, андан кийин улантабыз. Туугандар, баарыбыз кунт коюп той ээсин угабыз. Ассалому алейкум, жалпы бүгүнкү биздин тойдун катышуучулары. Мына көптөн бери күткөн күнүбүз келип отурат. 18 октябрь деп толкундап баарыбыз. Ошо бүгүн биздин үйдө абдан толкундоолор болуп атат. Бир чети тамада айткандай кубаныч, бир чети ич ачышуу десек туура болот го дейм. Ошол эми биздин тоюбузда жакшынакай отуруп, каалоо тилектериңерди, эки жашка бакыты таалайыңарды каалап, жакшы отуруп бериңиздер. Рахмат. Канат байкем ушунчалык толкунданып атканынан 18 ноябрь дейм деп атып, октябрь деп алды, эми түшүнөсүздөр, э? Анткени бул киши толкундоону 18 октябрь эле баштаган да. Переживать этип баштаган да. Ошол күн эсте калганса керек. Кудайдан кийин кудабулук деп кыргыздар кудаларга өзгөчө мамиле кылган калкпыз да. Куда, Каныбек куда, сизге микрофон берейин, эл менен амандашып, саламдашып, балдарыңызга бакыт тилеп, салт боюнча колдооңуз турсаңыз да болот, келиңиз. Жалпы ол жерде отурган кудаларым, ана бүгүнкү могу келинимдин кыз узатуу тоюна келген жалпы коноктор, анан бүгүн эмне дейбиз, анан могу жерде уулум менен, Айдын уулум менен келин Медина үйлөнүү тоюна жалпы келип отурабыз. Экөөнүн кармашкан колдору бекем болсун, экөө ынтымактуу болсун, фундаменти бекем болсун. Эмне дейбиз эми, куда, жалпы кудалар, кулдугум бар, кулдугум бар, кулдугум бар. Аны экөө уулум менен келиним ынтымактуу болсо, эки куда ынтымактуу болобуз. Анан дагы эмне дейбиз эми, биз деле ошо бүгүн эме болуп турабыз кичине. Ушундай убакта сиздер дагы кол чаап ийбей, ого бетер толкундантып ийип атасыздар да. Той берип аткандар билесиздер, сүйлөп атып эле сөзүн таппай калат да, калганы жүрөктө калып калат да көп сөзчү. Осуят бар пайгамбардан калкыма, океандай сырлар жатат баамымда. Эгер чындап сен бейишти издесең, энелердин таманынын алдында. Энеси бар адамдар эч качан картайбайт деген кеп бар кыргызда. Туугандар, энелер башкача сүйүнөт, энелер башкача толкунданат экен. Бүгүнкү энелер дагы башкача толкунданып турат. Керек болсо, Назгүл жеңемдин жүрөгү дагы башкача согуп атат. Кандай соккону мага чейин угулуп атат. Бул жакшылыктын нышаны болуш керек. Сизге берейин дагы, кудагыйыңызга карап айтыңыз эми. Кудагый, кызымды көлөкө жерге бакканбыз, көк мончок шуру такканбыз. Көңүлү жумшак кызым бар, кудагый, катуу айтып аны какпаңыз. Колдон келсе, кудагый, кошуна колоң бир тууган сураса, келиним жакшы деп мактаңыз жана мактаңыз, далыга гана таптаңыз деп улантып коюңуз. Ама беззвучно эле берип атат. Келиңиз, айтып коюңуз. О, калыңдын немеси унутулуп калган турбайбы, кудайм. Ну, в общем, калың берип атат, кол чаап коюңуздар. Жаман бири бириңиздерге окшош кишилер куда болуп алыптырсыңар мындай. Келиңиздер, толкундаганыңар дагы окшош экен да мындайчы. Эми эки кудагыйды бир байкайлычы, иштин баары ушул экөөндө. Эки кудагы окшош экен. Келиңиз. Саламатсыздарбы, жалпы ушу биздин тойго келген коноктор, жакшы отуруп кетиңиздер. Айдин менен Мединага батаңыздарды берип, көңүлдүү жакшы отуруңуздар. Ошо кудалыгыбыз 1000 жылдык болсун, ошо жакшылык эле болсун. Рахмат. Шайкүл кудагыйдын эми кубанычын жүзүнөн көрүүгө болот да. Караңыздарчы, колум узарды, бутум узарды деп сүйүнүп атат кудагый. Дагы бир жолу куттуктайбыз сизди. Колуңуздун узарганы, тилиңиздин кыскарганы кут болсун. Келиңиз. Саламатсыздарбы, куда, кудагыйлар жана коноктор! Бүгүн биз үчүн абдан кубанычтуу, жакшы күндөр болуп атат. Көптөн бери күтүп жүргөн күнгө келдик. Ушу биринчиден, ушу Мединаны тарбиялап, чоңойтуп, өстүрүп, билим берип, жакшынакай тарбиялап өстүргөн ата энесине, түн уйкусун бузуп чоңойткон мамасына, атасына терең ыраазычылык билгизем сиздерге. Эмне дейбиз, ушу балдарыбыз бактылуу болсун, бактылуу болуп, жолдору ачык балдардан болсун, ата энесин сыйлаган, ыймандуу, акылдуу, бири бирине күйүмдүү, эстүү, жакшы балдардан болсун. Мединам ушу, менин уулум, жалгыз уулум бар, ушу Мединам ушу акылдуу, эстүү, жакшы келин болсун биз үчүн, туугандарына акылдуу болуп. Уулум сиздер үчүн жакшынакай кызматын кылсын, күйөө балалык. Кандай куда сөөктөр болсо, ошо ынтымактуу, жакшынакай, сындашпаган, сыйлашкан, жакшы 1000 жылдык куда сөөктөрдөн бололу. Балдарыбыз бактылуу болсо, куда сөөк ынтымактуу болот экен. Ошо балдарыбыз ынтымактуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, кудаларыбыз аман болсун ошо. Ай, рахмат. Эми эмне дейбиз, урматтуу кудалар, чырдашкан эмес, сыйлашкан кудалардан болуңуздар, ыйлашкан эмес, ырдашкан кудалардан болуңуздар. Ортодогу сыйды ар качан тең бөлүшкүлө, бир айда жок дегенде бир эки үч жолу беш бармак үстүндө көрүшкүлө. Азыр келген меймандар дагы, төрдө турган эки жаш дагы ыраазы болуп, сүйүнүп калсын. Кыпкыргызча кучакташып көрүшкүлө, элдин баары кол чаап ийсе, куда кудагый катары өбүшкүлө. Эй, кана, куданы кучактайлы. Энесин көрүп кызын ал, атасын көрүп баласына күйөөгө тий деген макал бар. Эне аталар ушундай кучакташып көрүшүп, ынтымактуу болсоңуздар, балдар сиздерден ар дайым үлгү алат. Анда эмесе барып, эки жашты дагы куттуктап, жанына туруп, ошол жерден сүрөткө түшүп коюңуздар. Анан куда кудагыйды ордуна чейин узатып койгонду унутпа, сопровождение кылыңыздар. Бүгүндөн баштап мына куда кудагыйдын көңүлүн экөөңүздөр ала бериңиздер, анткени бүгүндөн баштап кызыбыз ушул кишилердин колуна түштү, көңүлүн алышыбыз керек. Токтокан апам кайда олтурат? Токтокан апа, Токтокан апа, ак батаңыз менен тойду сиз баштабаганда ким баштайт? Келиңиз, бул жака эле келиңиз. Эми, урматтуу куда кудагыйлар, урматтуу жалпы меймандар, биздин ушул кызыбыздын узатуу тоюна куш келиптирсиздер. Ушул дасторкон сиздер үчүн жайылып атат. Балдарыбыз бактылуу болсун, таалайлуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, келечектери кең болсун. Ушу ак жол каалайм баарына тең. Кол чаап коелу. Эми жайылган дастарханга оомийин деп бата кылып, той баштайлы анда эмесе. Жок, айтып. Оомийин. Элибиз эсен болсун, журтубуз аман болсун, ар бир үйдө той болсун, майрам болсун, шаң болсун. Келин ала электер келин алыңыздар, кыз узат электер кыз узатыңыздар. Бүгүнкү Канат бабамдын жакшылыгы бизге дагы жуксун деп тилек кылыңыздар. Кызыбыз барган жерин бактылуу кылсын, барган жеринен бактысын тапсын. Бүгүнкү тоюбуз тойдогудай болсун, эң башкысы ойдогудай болсун. Оомийин. Эми дасторконго кол сала берсеңиздер, уруксат. Же салып койдуңуздар беле? Салып койсок, кудай өзү кечирсин деп кайра баштай бериңиздер. Кана анда эмесе, урматтуу эки жаш, урматтуу ата энелер, дасторконубуздан орун алып бериңиздер. Кадырлуу коноктор, бүгүн бул жерде бөлөк бөтөн эч ким жок. Той ээлеринин эң жакын, көздөй көргөн асыл меймандары ушул жерге чогулдук. Адил, Медина экөөңөр дагы кайсыл достордун жанынан орун аласыңарбы? Келе кой, силер дагы орун алып бергиле. Баягы кыргызда кеп бар: алдыңарга аш койдук, эки колду бош койдук демекчи, алып олтуруңуздар. Бүгүн мына ресторандардын президенти, Президент Холл ресторанында олтурабыз. Эми көлдүктөр Президент Холлдо той бербесе, ким берет азыр? Азыр бул Президент Холл деген ресторанда только көлдүктөрдүн тою жакшы өтүп атат деп атышат. Андыктан бүгүн көлдүктөр бир көрктүү болуп олтуруп берели, тоюбузду көңүлдүү кылып өткөрүүгө салым кошуңуздар. Сиздер ызатта, биз кызматтабыз. Тойду эң сонун кылып өткөрөлү, бири бирибизге жардам берели. Эң башкысы, Канат байке менен Назгүл жеңемди сыйлап, тойдо жакшы олтуруп бериңиздер. Шоу балет Вегас бүгүнкү тоюбузду керемет бир сүйүүнүн бийи менен баштап берсин. Браво! Шоу балет «Вегас». Рахмат, урматтуу меймандар. Эми кемеге түшкөндүн жаны бир дейт. Ар кимибиз ар кайсы жактан келгенибиз менен оюбуз, олтурган тоюбуз бир. Тойдун жүрүшү, тойдогу атайын тартиптер боюнча абдан жакшы өздөштүрүп калган элбиз. Ошондой болсо дагы бир аз эсиңиздерге салып койсок, ашыкча болбойт болуш керек. Бир эле суранычыбыз бар: антракт деп айтмай, ары бери баспай, эшикке качпай, той ээсин сыйлап олтуруп бериңиздерди суранабыз. Анан тойдо бериле турган белектерибиз дагы абдан көп алынган. Ошол белектерден ырым кылып, тойдо бир жакшылыктан ырым кылып белек алсам деген тилек баарыбызда болот го. Ошондой ырым кылып белек алганга аракет кылыңыздар. Жакшы олтуруп, жакшы сүйлөп, жакшы бийлеп, оюн зоокко мыкты катышкан меймандардын баарын биз белексиз кетирбейбиз. Анан андан сырткары, кайсы тарапта кайсы стол өзгөчө бир шаңдуу олтурган болсо, ошол столго биз тойдун аягына жетпей, бир экинчи бөлүктүн аягында 12 приз берели деп атабыз. Бир ынтымактуу олтурган стол. Бир столдо 12 киши олтурат да, андыктан баарыңыздар бирден белек алганга сөзсүз мүмкүнчүлүк болуп калат экен. Тойго келсек эле баарыбыз бир жаман нерсени ойлобой, оюбуздун баары тойдо болсо экен деген тилек кылып атабыз. Андыктан көңүлдүү ырдап, бийлеп, жыргап олтуруп бериңиздерди суранабыз. Туугандар, келиңиздер. Анан тоско чыкканда дагы бийлеп чыгыңыздар. Анан эми той канчада бүтөрүн эми билесиздер да, айтпасак дагы азыр баарыбыз билип калбадыкпы. Анан эми бүгүн биз Садыр абабыздан уруксаат алдык, 10:40ка чейин той кылалы деп. Бир 40 мүнөт уруксаат алдык, ошон үчүн 10:40ка чейин болот той. Анан бул жака биз экиден жамаатты бирден чакырабыз. Бир улуулардан бир эки үч өкүл сүйлөйлү дагы, калганыбыз ошол топтун ичинде бололу. Эки адам бөлөк тилек бир, эки өпкө бөлөк жүрөк бир дейт. Мынау тойканага келип олтургандын өзү эле жакшы тилеги менен келгенди билдирет. Эң башкысы, аягында батаңызды берсеңиз, ошол эң чоң белек болуп эсептелет, туугандар. Андыктан ошол тартипти туура сактаңыздар. Оюн зоокторду көбүрөөк кылалы, тоюбузду чогулушка айлантпай, бир жакшы шаңдуу, кызыбыз барган жеринде жыргап жашасын деп, тойду бир жыргап өткөрөлү. Кошулам дегендер бир кол чаап бериңиздер. Жыргап өткөрөлүбү? Рахмат. Ата журтту чакырып алайын дагы, андан кийин оюн зоок баштасам туура болот го дейм. Ата журттун ак тилегин угалы. Келиңиздер, Токтокан апабыз, кайра баштап келип берсеңиз. Жээнбек аба, Акыл жеңе, Шамшидин аба, Саадатбек аба, Эмилбек тайке, Камчыбек жезде, Акылбек жезде, Акылбек жезде, Эрлан бөлө, Индира бөлө баш болгон жалпы Канат абамдын ата журту жана тай журту кошо чыгып бериңиздер. Кана, келиңиздер, хоп! Атым аталбай калды дебей, ээрчип чыга беребиз калганыбыз. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. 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 Жаш экенде бир атка конгон жигит жакшы экен. Калың элдин калкасы болгон жигит жакшы экен. Калың элдин калкасы ай болгон жигит жакшы экен, ай болгон жигит жакшы экен. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Жакшы жигит асманда жылдыз болуп турбайбы, жакшы кыздар жаккада кундуз болуп турбайбы, жакшы кыздар жаккада ай кундуз болуп турбайбы да, кундуз болуп турбайбы. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Суу атасы жаркыган булак болуп турбайбы, сөз атасы калдайган кулак болуп турбайбы. Ыр билбеген жигиттер ай уят болуп турбайбы да, уят болуп турбайбы. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Тамак аштын таттуусу туздан чыгат турбайбы, күздө толгон береке кышта чыгат турбайбы, жаман аял баарысы ай кыздан чыгат турбайбы да, кыздан чыгат турбайбы. Аргымактын жакшысы азыраак чөп-чөп көп чуркайт. Адамдардын жакшысы аз сүйлөп көп тыңдайт. Урматтуу туугандар, тыңдайлы, бири бирибизди сыйлайлы. Келиңиздер, келиңиздер. Кудаңыздар кут болсун, күйөө балаңыздар кут болсун, ак жол той күйөө бала болсун. Эми келиңиздер. Каалоо тилекти эми кандай кылабыз, апабыз? Аягын жыйынтыктап бересизби сиз жанагындай кылып? Жаңы эле баштабадыңыз беле же азыр кайра баштайсыз? Апам баштасын, андан кийин абалар, дайын туруңуздар. Урматтуу куда кудагыйлар, урматтуу ушул жерде отурган жалпы меймандар, бүгүн ушу Канат уулумдун, Назгүл келинимдин биринчи жакшылык кыз узатуу тою болуп атат. Кыз узатуу кымбат дегендей, биз да толкунданып, ичибиз ачышып турат. Анан эми айтаарым ушу: Медина, барган жериңен багайсың, бактылуу бол. Сен баягы жашоо толкун сыяктуу, бирде өйдө болот, бирде ылдый болот дегендей, ошонун баарын көтөрө билиш керек. Сен башка журтка, башка элге баратасың. Анан ойлойм, ушу кудагый кызындай кылып кабыл алат болуш керек деп, билбегенин билгизип. Медина кызым деле тектүү кыздын жери, баарын түшүнөт, окуусун деги бүтүп алды. Ошол жерге жакшынакай ала ичеги башынан түшпөй, экөө күйөө бала экөө ынтымактуу болуп кетсе эле, бизге ошол бакыт деген. Ошо балдардыкы, ошо бакыт тилейбиз ушу балдарыбызга. Өмүрлөрү узун болсун, келечеги кең болсун, шыдыр болсун жолдору ар дайым. Апамдын айтканы кабыл болсун дейли. Баарыбыз апабыздай болуп, неберебиздин тоюнда олтуралы. Абаларыбыздан келиңиздер. Урматтуу Канат, Назгүлө, куда кут болсун, күйөө бала кут болсун. Кыз бериш өтө оор. Мен башыман өткөн. Кыздарды берип, ичиң күйөт, чоңойтосуң, окутасың, чокутасың, анан даярдап эле ошол кудалардын колуна салып бересиң да. Мен экөөңдү түшүнүп турам, ичиңер ачышат. Канчалык ичиң ачышса, ошончо бактылуу болот дегендей. Кызыбызчы, кызыбыздын барган жеринен багайчысын. Күйөө бала менен кызыбыз бактылуу болсун, кармашкан колдору өмүр бою бирге болсун. Силерди сыйлаган, бул жаңы күтүп аткан кудаларыбызды сыйлаган жакшы кыздардан болуп берсин. Күйөө бала бизге жакшы күйөө бала болуп берсин, кызыбыз силерге жакшы келин болсун. Биздин кызыбыз дагы аябай жакшы, тектүү жердин кызы. Чоң атасы болсо, азыр ушул жерде жарылып кетет эле байкуш бажам. Өмүрү кыска экен, кайтыш болуп кетти. Ал бажамды дагы эскерип койбосок болбойт. Жакшы айылдын алдыңкы кишилеринен болуп, мектепте мугалим болуп, өмүр бою жакшы кызматтарда иштеген. Ошон үчүн жакшы, тектүү жерден кыз алып атасыңар, урматтуу куда сөөктөр. Жакшы кудалардан болуп, Канат менен бул Назгүл менен бирдикте өмүр бою 1000 жылдык кудалардан болгула. Баягы кыргызда жакшы макал бар: дос айрылат, сөөк кайрылат, дос 100 жылдык, куда 1000 жылдык дейт. Ушу 1000 жылдык кудалардан болгула. Эки куда сөөк бири бириңерди жакшы сыйлашсаңар, бул жаңы баш кошуп аткан жаштар андан да ынтымакта болот. Ошо мен кааларым ушу: азыр бүгүнкү баш кошуп аткан биздин күйөө балабыз менен кызыбыз бактылуу болсун, кызыбыздын барган жеринен бак айтсын, бактылуу болсун өмүр бою ошол. Рахмат. Эми тайкелер жамаатынан бирөө, анан бир туугандардан бирөө. Келиңиздер. Канат, Назгүл, ушу силердин биринчи жакшылыгыңар кут болсун, кудаңар кут болсун, күйөө бала кут болсун. Медина кызыбыз, Адил күйөө бала экөө ынтымактуу болсун, бактылуу болушсун, келечектери кең болсун. Ошол анан кудалар, ушу отурган жалпы баарыңарга ден соолук болсун, ишиңерге ийгилик, ошол. Рахмат, айтканыңыз келсин. Бул жакта бир туугандар анан. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары! Бүгүн жакшы күндөрдүн бири болуп атат биздин үй бүлө үчүн. Мынакей, Канат менен Назгүл тун кызын узатып атат. Ушул 1000 жылдык кудалардан болуп жүргүлө. Канат, Мединанын барган жеринен бак айтып, көп балалуу болуп, Адил экөө күйөө балабыз жакшы ийгиликтерге жетишип, ден соолукта болуп, өзүлөрү менен өзүлөрү шаар болсун. Анан ушул жерге келип, конокторубуз келип, батасын берген ушул баталардын баары кабыл болсун, ден соолукта болсун, элибизде, жерибизде тынччылык болсун. Рахмат, калганыбыз кошулуп берели, уруксат болсо. Эми мына аксакалдар турат бул жердечи. Өткөндө бир тойдо бир аксакал айтат: «Ушу тойго барганда сүрөт келсе, светтин акчасы келгендей жүрөк ооручу болдук», — депчи. Анан эми азыр сүрөткө түш десем, мени жаман көрбөңүздөр, той ээлеринин архивине бүгүнкү күн эртең тарых болот. Эч кимди ал деп кыйнабайбыз. Кана, келиңиздер, бир туугандар, ата журт жамаатын бир сүрөткө тартып алалы, келиңиз. Аламдай кенендикти каалайм сага. Рахмат. Эми келиңиздер, акырын Канат байкемдин регистрациясынан өтө бериңиздер. Берчи белектерди берип, дасторкондон орун алып, бүгүн той биздики деп, тойдун жакшы өтүүсүнө салым кошуп бериңиздер, урматтуу ата журт. Маанай каалайм сага, каалайм сага, каалайм сага, ак таңдай ачык маанай каалайм сага, асмандын кирсиз көгүн каалайм сага, аппакай айдын өңүн каалайм сага, жылдыздай биіктикти каалайм сага, арчадай кырчын өмүр каалайм сага, каалайм сага, каалайм сага, арчадай кырчын өмүр каалайм сага, каалайм сага, каалайм сага, арчадай кырчын өмүр каалайм сага. Анда эмесе, кадырлуу меймандар, мен белек берүүнү баштадым. Тойдогу биринчи белекти ырым кылып, залда боюнда бар келиндер болсо беребиз. Барбы? Келиңиз, бул жака келебиз, бул жака келебиз, келиңиздер. Мына 18-столдо аябай көп окшойт. Бул жака келебиз, келиңиздер. Чыккандарга гана белек беребиз, ошон үчүн туура түшүнүү менен чыгыңыздар. Эч кандай конкурс эмес, оюн эмес, жөн гана чыгасыздар. Анткени баягы эң сулуу айымдар ушу боюнда бар айымдар дейт. Анан дагы биз, тамадалар, боюнда бар келин, бойдок жигит көрсөк, сүйүнө беребиз да, ушулардын үйүндө жакында той болот экен депчи. Анан беш тойго чакырганды унутпаңыздар. Аман эсен көз жарып алсын деп бир кол чаап коюңуздар, туугандар. Сиздердин катарды буюрса биздин кызыбыз Медина да толуктасын деп, сиздерге бүгүнкү той ээлеринин атынан алгачкы призди тапшырабыз ырым кылып. Рахмат, рахмат, болду, ошол эле, ошол эле. Так, анда залда эгиз төрөгөндөр барбы? Эгиз төрөгөн апабызга бирөө элеби ошондой? Так, ушул апабыздай болуп, туугандар, биздин кыз Медина дагы эгиз төрөсүн деп кол чаап коюңуздар. Эгиз балдардын жакшылыгын көрүңүз, сый-урматын көрүңүз, тойлорунда гана жүрүңүз. Келиңиз, келиңиз. Биякта дагы барбы? Кана, кана. Ой, дагы бир приз алып келгиле, бешинчи столбу, төртүнчү столго? Келиңиз, бул жакта дагы эгиз төрөгөн апаларга. Эгиз төрөгөн апаларды көрө албастык кылбай белек берип турабыз. Азыр алып келип берет. Азыр алып келип берет апа. Доставка бекер. Так, анда, туугандар, азыр бирөөнү эле берейинчи. Эгер болсочу залда. Үчтү төрөгөн эне барбы? Бул жактанбы? Биринчи көтөрдүңүз, э? Так, деди, апаныкын бердиңби? Бердим. Апабыздыкы сизге үч эми, э? Жалгызданбы? А баары эле төрөп атпайбы жалгыздан. Келиңиз, тамашалап коелук. Бул белек сизге болсун. Так, оу, атабыз чакырып атат. О, апа, үч эм. О, үч эм биякта бар турбайбы? Мына, жок дейсиңер, ой. Апа, анан кийин жаш келиндер келсе, бир оозуна түкүрүп түкүрүп коюңуз, э, мындай көлдүктөр көбөйсүн деп, мендей болуп үч эм төрөгүлө деп. Так, туугандар, залда олтурган абалардын арасында, мырзалардын арасында мындай кылалы, бир эки белек берели, э. Залда олтурган байкелердин арасында кимдин курсагы чоң болсо, приз. Жок, күлбөңүздөр, кыргызда кеп бар: жакшы кишинин ичи өсөт, жаман кишинин ичи өтөт дегенчи. Жок, сиздики жакшы киши болуп атпайсызбы, курсагы өсүп атпайбы? А жаман кишилердики ичи өтөт деп коет экен да. Жакшы киши ошо. Кана, бир курсактуу байкеме бир приз береличи. Бул белек сизге болсун, кол чаап коюңуздар. Ол үчүнчү стол. Курсактуу байкелердин көңүлүн ар дайым көтөрүп туруш керек. Биякта да бир абабыз бар деп атат. 11-столго бергиле бир призчи. Кана, кана, көргөзгөндөр. Экөө экен булар, экөө экен, экөөнүлөр. Так, экөө окшош да кийинип алыптыр, курсактары да окшош экен, калпактары да окшош экен. Келиңиздер, мына белек. Так, мына курсактуу байкелерге белек берип атканымдын себебичи, аябай мындай ак көңүл кишилер болот да бул кишилерчи. Анан кийин мына боюнда бар келиндер 9 эле ай көтөрөт курсактычы. Мына курсактуу байкелер өмүр бою көтөрүп атпайбы ошо курсактычы. Анан белекти не жалко эле бере бериш керек да негизи, байкелердин көңүлүнөн эле ала бериш керек да. Анан эми, урматтуу туугандар, келиңиздер, азыр дагы бир сөздөн кийин бир конкурсубуз бар, ошого дайынданып турсаңыздар жакшы болот. Мединанын тай журту, кана, келиңиздер. Шайгүл тайэне, Айгүл жеңе, Максат аба, Орозгүл жеңе, Тынчтык өкүл ата, Рая өкүл апа жана Мединанын бөлөлөрү Наргиза, Айкүмүш, Ислам баш болгон жалпы ушул топко тиешелүү Назгүл жеңебиздин төркүндөрү бийлеп чыгалычы. Кана, келиңиздер, дархандык туугандар. Жаз жамгырын жайды келип, такти, такти, так, так. Тереземди улам черткелеп, такти, такти, так. Э, бале, мына сага. Бери билдам жашыл түстү, бүгүн сулуу өзгөчө. Толкунданат жаш жүрөгүм, сени гана көздөгөн. Жашын төктүп жазгы жамгыр булуттардай, ыйлай бердим бул жашоону унуткандай. Кээде карап күңүндөгөн сүрөтүңө, ыйлай бердим ушул жазды унуткандай, унуткандай. Жамгыр мага күзүн энчилеп, такти, такти, так, так. Ай, болду, көз тиет. Ой, мына карагылачы, ого, Канат байкемдин кайын журту вообще турбайбы. Ай, мындай шайыр кишилерди издесеңер да таппайсыңар. Шайгүл апа, той кут болсун! Кандайсыз, жакшысызбы? Мындан канча жыл болду баш кошконуңуздарга? 22 жыл мурунчу? 22 жыл мурун сиздердин ишти ачыштырып, Канат байкем Назгүл жеңемди алып кеткен, туурабы? Бүгүн так эле сиздердей болуп атат өзүчү, ичи ачып, кызын узатып атат. Эми ал сиздин небереңиз экен, апа. Ушу сиздин жашка жетсин жаштар дейли. Баардык ушул сиздер берген баталар балдарга кабыл болсун дейли. Ар дайым жакшы күндөрдө эле жүрө бериңиздер. Баарыбыз апамдын тилегин угабыз. Кечээ бир тойдо «Апасы, үйлөңүз» десем, апа дебе дейт. «Эмне дейин?» десем, «Ай, балам, мени деген пенсияга чыккан кыз деп коет» деп атпайбы. Пенсияга чыккан кыз сүйлөйт. Куда, кудагыйлар, Канат, Назгүл, эки балам бактылуу болсун, кармашкан колдору бекем болсун. Тияктан кудагый менен куданы сыйлаган жеңелери бар, абысындарын сыйлаган жакшынакай келин болгунуң деп тилек кылып, үйдөн да батамды берип аттым. Эки балам бактылуу болсун, кармашкан колдору бекем болсун, өмүрү узун болсун. Ошо кудагый, кудаларды сыйлаган жакшы келиндерден болсун. Ой, рахмат, апа, айтканыңыз келсин, батаңыз тийсин. Эми тайкелерден өкүл атабы? Тайке деген пир болот дейт, келиңиз. Жеңе, тайекелеринин. Ала берсеңиз, микрофон устукан эмес го, келиңиз. Эми эмне дейбиз, кудасы, урматтуу коноктор, ушу Назгүл, Канат, тоюңар кут болсун, эки жаш бактылуу болсун. Адил менен Медина өмүрлүк жарлар болуп, жакшы өмүр сүрүшсүн, эки колу үзүлбөсүн, бактылуу болсун. Дагы эмне дейбиз, 1000 жылдык кудалардан болгула, ар дайым жолдор ачык болсун, өмүрлөрү узун болсун, эки тарапты сыйлаган жаштардан болсун. Ар дайым эле ушундай жакшылыктар болуп эле, ошолордун төрүндө 1000 жылдык кудалардан болуп жүрө бериңиздер. Медина, Адил, бактылуу болгула. Мир, дружба фестиваль. Охо, аке, эми өкүл ата бар эле, той ээлеринин өкүл атасы, той ээсинин өкүл атасы, сиздин да небереңиз болуп атпайбы, келиңиз. Саламат, алло, саламатсызбы, урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, Канат, Назгүл, балдар бактылуу болсун, барган жеринен бак айтсын. Эки жакка тең караган кыргызымдын бактылуу, жакшы жаштарынан болсун. Дүйнөдө эмне жакшылык болсо, экөөнө каалайбыз. Тоюңар кут болсун, жалпы аман эсенчиликте бололу. Дүйнөдө эмне жакшылык болсо, баарыңыздарга каалайм. Бүгүн жакшы отуруп, жакшы ойноп күлүп бериңиздер. Рахмат, келиңиз, эми байкем сүйлөсүн эми. Ассалому алейкумдер, урматтуу куда, кудагыйлар, жалпы ушул жерде отурган коноктор, баарыңыздарды бүгүнкү тоюңуздар менен куттуктайм. Жана Канат менен Назгүл, силер дагы мына куда сөөктө болуп атасыңар. Кудаңар 1000 жылдык кудалардан болгула. Күйөө бала 100 жылдык дейт, куда 1000 жылдык дейт. Эми куда сөөк менен 1000 жылдык кудалардан болуп жүрө бериңиздер. Анан эки жашка кааларым, кармашкан колдору бекем болсун. Келечекте жакшынакай кыргыздын, Кыргызстандын, Кыргыз Республикасынын бир четин чойгон жакшынакай жаштардан, жакшынакай үй бүлөлөрдөн болсун, бактылуу, таалайлуу болсун. Рахмат. Мага берсеңиз микрофонду. Эми калганыбыз кошулабыз. Бөлөлөрдүн атынан бирөө сүйлөп койсун, жаштардын атынан, келиңиз. Арыбаңыздар, бүгүнкү тойдун жалпы жамааты жана той ээлери. Аллахым, жараткан Аллахым баардык жакшылыктарды жаадырсын. Сиздер сыяктуу сүйүнүп келген, жүгүрүп келген коноктордун катарын мен да толуктайм. Ошо Медина менен күйөө бала бактылуу болсун, кармашкан колдору үзүлбөсүн. Медина эки жакты бак дөөлөткө бөлөгөн жаштардан болсун, келиндерден болсун, жыл сайын төрөтканага жөнөтө турган келиндерден болсун демекчимин. Ошо той ээлери, сиздерди чоң эме тойлоруңар менен куттуктайм. Айтылган ак тилектериңиздердин баары орундалсын. Ордубуздан козголбойбуз, апама жакын туралы баарыбыз тең. Анан мына фотограф жигиттерди карайлы, келиңиздер. Рахмат. Эми берчү белектериңиздерди бериңиздер, той ээлеринин бетинен өбүңүздөр, дасторкондон орун алып, апа, сыйды көрүңүздөр. Эми келиңиз. Башкадан көргүм келбейт мен жанымда башкадан, башкадан. Ашыгамын жаным сенин өзүңө, тартынбастан сен карадың көзүмө, сүрдөнгөндөн сөз таба албай ичимен турамын мен, келе албай өзүмө, өзүмө. Жок, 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 сени бербейм эч кимге. Бар, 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 бар жүрөгүмдө бирдеме, кызганамын сени жаным башкадан. Көргүм келбейт мен жанымда башкадан, башкадан. Келиңиздер, ары бери баспайбыз, орун алабыз. Дагы тойдун жакшы өтүүсүнө салым кошуп, тойдун ар бир мүнөтүнө көз салып, күбө болуп олтурабыз. Анда эмесе, урматтуу коноктор, көңүлүңүздөрдү азыр анда бийге бурабыз. Алдыңыздарда шоу балет Вегас. Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and the song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver. Шоу балет «Вегас». Да, азыр анда эмесе, урматтуу меймандар, тоюбуз мына башталганына толук бир саат болуптур. Демек, 20 мүнөттөн кийин сиздерге антракт беребиз. Ага чейин чыкпай туруңуздарды суранабыз. Азыр эми колдор бошоду, кичине даамсыздык дегендейчи. Мен азыр эки жашты жаныма чакырайынчы. Айдин, Медина, келип коесуздарбы? Эки жаш менен иши жок, кол чапкан бир да киши жок да. Да, туугандар, бизге белек берүүгө ыңгайлуу болсун, просто эки жашты жаныма коюп алып, сиздерге караңыздарчы, кандай сонун түгөйлөр. Ушул жаштардын атын укканда кантип кол чаппай коебуз деп, бир башында бир репетиция кылып алгым келип атат да. Мындай кылабыз. Оң тарапта олтурган коноктордун баары күйөө баланын пайгамбар сыйлаптыр дейт. Жалаң шайыр коноктор ушул жакта экен да, Айдин, көрдүңбү? Жана дархандыктар дагы чыкканын эле байкадың да, дым элечи. Секирип, бийлеп, азыр кол чапканын байкайсың. Еще тем более туугандарың да ушул жакта экен да. Кана, анда эмесе, оң тарап. Күйөө бала Айдиндин командасы болобуз. Айдин командасы барбызбы? И, хоп. Ой, рахмат. 13-столдогу эжем вообще желек менен монтип желдиретип ийди. Эми Медина, бул тараптагы өтө шайыр коноктор отурат. Азыр эми тем более кыз узатуу, жалаң сенин туугандарың ушул жакта отуруптур. Азыр көрөбүз. Кана, Медина командасы барбызбы? Ого, мен Айдин командасы мыкты деп жаңылып алган окшойм деп атам, э? Так, элдин маанайы сонун экен. Экөөңөрдүн маанайы кандай, жакшыбы? Сонунбу? Айдин, үйлөнгөн кандай экен? Жакшы бекен? Башында жакшы болот, кийин көнүп кетесиң буюрса. Бактылуу болуп, экөөңөр көп балалуу болгула. Эми Медина, келинге таккан көшөгө көгөрө бербейт өзү эле. Элинен алса ак бата көгөрөт дешет өзү эле. Эртеңден баштап Бөкөнбайдын ырын ырдайсың эми. Бөкөнбайдын сөзүн сүйлөйсүң. Иши кылып, туугандар, биздин кыз Бөкөнбайга келин болуп кирип, кемпир болуп чыксын деп бир кол чаап коюңуздар, э? Барган жериңди бактылуу кыл. Айдинге жакшы жар бол. Достору мактай турган, кесиптештери мактай турган, Айдинди ким тааныса баары мактай турган жар бол. Билесиңби, келинчектин жакшысы ар дайым күйөөсүнүн жакасын агартып жүрөт дейт да. Мына бүгүн жакасы апапак болуп келди, карачы, ушул бойдон алып жүрүшүң керек да. Анан андан да жакшысы күйөөсүнүн чачын агартат дейт да. Анан вообще мыктыларычы, аябай жакшылары күйөөсүнүн чачын түшүрүп салат дейт да. Анан эми мына жерде чач түшкөн байкелерди көрүп атасыңбы? Карачы, тим эле. Мындай байкелерди төбөсү көрүнгөн кишилер деп коет да. Анан эми сен дагы мыкты келинчек болуп, буюрса ата энеңердей болуп, кыз узатайын, келин алайын, куда күтөйүн деп калганда, хотя бы Айдиндин чачы Канат байкемдикиндей болуп калса нормально. Ошондой кылып түшүрүп, мына карачы, Канат байкемдики уже башталып кетип атыптыр, мындай нары көздөйчү. Так, туугандар, азыр эми мындай кылалы. Айдин, келе кой, сенин командаңды бир ыржандуу кишилер эле да. Мен бир ырды баштайын, сиздер бир ырдап койсоңуздар, биз кайсы стол кандай ырга жакын экенин бир байкап коелу. Хор ырдайбыз. Мен көлгө жалгыз келип байыралдым, тургуздум махабаттын жаштыгын татаал жол. Долан кайрып алды жаштыгым. Долондон. Бале, көлдүн гимни менен баштабаганда ким менен баштайбыз, э? Көлдүктөр, жакшы ырдадыкпы? Рахмат. Так, эми Медина, келе кой. Эки жаштын өмүрү узун болсун деп, биз «Өмүр» деген ырды улантып коелу, э. Келиңиздер. Өмүр деген кыпкызыл гүл, өмүр деген өмүр барда ойноп күл, ойноп күл, өмүр өтсө жаралбайбыз. Өзүбүзгө бир кол чаап коелу. Эми Айдин, Медина экөөңөр болду, бара бергиле, дальше я сам уже, мен билип койдум. Азыр биринчи конкурсубуз эле, демек, ыр конкурс. Ырчылар көп экен. Туугандар, сиздер билген эле азыркы ырларды биздин маэстро ойноп берет Ямаха менен. Кайсы ыр экенин кайсы стол билсе, кол чаап ийет. Кайсы стол катуураак кол чапса, ошол столго тамада биринчи барат дагы, Моде ин Жети Өкүз деген приз берет. Анда эмесе мындай кезек, мен жалгыз, сиздер көпсүздөр да. Биринчи Айдин командасы, баштайбыз, э. Кайсы стол мындай өзгөчө шаңдуу болуп ийсек, ошол столго биринчи ырды ойноп бериңиз анда. Кана, кана, кайсы стол? Так, мындай болуп калды. Тогузунчу стол. Жакшы болдук, бирок кудаларга барып коелу, э. Биринчи экинчи стол, экинчи стол. Так, кана, кана. Так, ырды айт азыр. Эгер ырдаганы жагып атса, кол чаап коштоп турабыз, жакпай атса, эчтеке кылбай эле койгула. Кана. Алло, алло, бул сөзүмгө кандай салам? Сагындым, жүрөм аман. А мен болсо качан келем, күтүп сени, сагынычым өчөп күйүп барам. Ой, рахмат. Сиздики кудагыйсыз да, жакпаса деле кол чаба беребиз бизчи. Анан эми сизге моундай белегибиз бар, атайын өзгөчө плед экен. Сиз, кудагыйыбыз үшүбөсүн деп. Бул пледтин аталышы, фирманын аты «Жон Булак» дейт. Келиңиз, сизге. Так, рахмат, рахмат. Кана, эми кийинки ырды угабыз. 16-стол. Так, кана, ким ырдайт? Жанагындай эле жакса, кол чабабыз ырды. Кана. Оролбай колуң мойнума, жатыпсың ай жеңи койнумда. Ойгонуп кетсем, түш экен жеңе, ошол түш ай мени сойду да, сойду да жеңе, сойду да жеңе, ошол түш ай мени сойду да. Ой, вообще красавчик байкемчи, байке, рахмат. Сразу ырды тиги жаткан жеринен эле баштадыңыз го, оролбай деген. Келиңиз. Так, кана, кийинки ырды кеттик. Айдин командасы. Кана. Мен жана тогузунчу стол башында жакшы кеткен, ошон үчүн тогузунчу столго келейин деп атам азыр. Так. Расцветали яблоки, груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, высветила синего орла. Выходила на берег Катюша, высокий берег над рекой. Браво! Мына сизге белек. Дагы мага жагып атат, мындай өйдөрөөк барайынчы, келиңиздер. Медина командасы, кеттик. Аксакалдарга. Барыш керек болуп калды эмечи, эми аксакалдардын дагы бир ырын угалы да эми. Так, кайсы ыр эле? Аба салкын, түн ортосу, ай жарык, ай жарык, ай, ай жарык. Көпкө жүрдүк бак аралап, айланып, айланып, ай, айланып. Бир убакта мындай сунуш киргиздиң, сунуш бир ай киргиздиң. Болдучу эми, түн ортосу, кайталык, кайталык, ай, кайталык, кайталык, ай, кайталык. Ааба, сиз куплетин жакшы унутуп калыптырсыз да, бирок эркектин баары припевин аябай жакшы билет. Мунукунчу, жанагы «ыктадым» деген жеринчи. Далай ыктасаңыздар керек жаш кезде. Ошол жерин бир ырдап коюңузчу. Аны макул, келиңиз анда эмесе, болду, болду дейт. Азыр анда эмесе, урматтуу меймандар, келиңиздер, бир аз убакыт тар болуп аткандыгына байланыштуу оюнду токтото турабыз. Ушундай эле маанайда улантабыз. Азыр бирок өзгөчө кишилерди сөзгө чакырам. Ырдап чакырайын деп атам. Сиздер бийлеп келиңиздер. Жапжаңы свежий кудалар. Келиңиздер, Тоң району Бөкөнбай айылынан келген биздин эң сыйлуу кудалар Каныбек куда менен Шайкүл кудагыйдын чогуу ээрчитип келген бир туугандары, биринчи, экинчи стол, келебиз. Кол чабабыз, кудалар келатат. Хоп. Звук. Кудагыйлар, бак ичинде жүрөсүң күлүп жайнап, бачырайган көздөрүң алды арбап. Байкабадым жанымдан өтүп жатып, бачырайган кызыл гүл колго кармап. Кызыл гүлүм ай, кызыктырдың ай, аппак гүлүм ай, алгач сүйүм ай, кудаларым ай, кудачалар ай, келиңиздер ай, кудаларым ай. Кол чабуулар барбы кудаларга? Оп! Охо, стоп, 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 стоп. Муну кудагыйды кармап алдым менчи. Бир нормальный приз дайындагыла. Азыр бул киши Ямаханы эми, Ямахага баарыбыз эле бийлеп жүргөнбүз. Бул киши Ямахага дагы анан азыркы молодежный бийге да тытчудай эч экен да мындай. Ой, сиз келатсаңыз эле бийлеп аткандай көрүнөт экен да мындайчы. Бир бийлеп коюңузчу кана, кудагый. Аласың. Хоп! Болду, болду, болду. Мына приз сизге. Келиңиз, бар болуңуз, бар болуңуз. Ай, келин алган кишилер ушундай болот да, жыргайт да. Ошол жыргаганга не жетсин, э? Внимание, внимание, говорит Тоң. Район Тоң деп атам да, андыктан кудаларды сыйлабыз, баарыбыз сөзүн угабыз. Кимден баштайбыз анда эмесе? Улусу, сулусу, красавицасы, келиңиз. Саламатсыздарбы, бүгүнкү биздин куттуу тоюбуздун катышуучулары, сиздерге биздин Тоң элинин атынан ысык салам. Себеби биз бүгүн аябай толкунданып турабыз. Башыбызга баш кошулуп атат. Балабыз бирөө эле, эми экөө болуп отурат. Эмне деп айтабыз? Балдарыбыз өмүрлүү болсун, кармашкан колдору бекем болсун, эки жакты сыйлаган жаштардан болсун. Келиниме айтам, кайненени кандай, кайнатаны кандай көрсүн, кайненени жандай көрсүн, арасында абысындарды ала жүрүп сыйлай жүргөн жакшы ырыс кешиктүү келиндерден болсун деп айтабыз. Ошондой эле биздин ортобузду байланыштырган эки көпүрө биздин балдарыбыздын кубанычына тең бөлөнүп, куда сөөктөр дайыма сыйдын үстүндө жүрөлү. Дагы бир ирет балдарым бактылуу болсун. Рахмат, кудагый, айтканыңыз келсин. Кана, андан кийинчи? Саламатсыздарбы, ушу бүгүнкү кеченин коноктору, кош келипсиздер. Анан Канат кудагый, Назгүл кудагый, Канат куда, Назгүл кудагый, Каныбек, Шайкүл, бүгүнкү тоюңуздар кут болсун. Чоң ата, чоң эне болуп, тай ата, тай эне болуп, небере жытын жыттап, бактылуу дөөлөттүү карылыкка жетиңиздер. Айдиндин колуна куш келип конуп отурат. Куш болсун, бек болсун, бактылуу болушсун, ак жолтой келин болсун, Мединабыз ырыс кешиктүү келин болсун. Анан бул жерде эгиз төрөгөн, үч эм төрөгөн эжелери бар экен, ошолордун жолдоп, көп балалуу болушсун. Ушундай тектүү жерден куда сөөк күтүп атканыбызга кубанычтабыз. Ошол тоюңуздар тойго улана берсин. Ой, рахмат. Дайыма ошо баарыңыздар ушундай ак эмне эле ак тилек тойлордо аман эсен жүрө бериңиздер. Тойлор улана берсин. Айтканыңыз келсин, эжеке. Кумтөрдүн алтындын жарымын эле сиз алып алыптырсыз. Келиңиз, ооба, куда. Арыбаңыздар, агайын туугандар. Кудалар, куда, кудагый, кулдугубуз бар. Кулдугубуз бар. Кулдугубуз бар. Мына сиздердин ушундай кызды тарбиялап, өстүрүп, өндүрүп, окутуп, чокутуп, эне сүтүн берип тарбиялаган алтындай кызыңыздар мына бизге бүгүн келин болуп келип атат. Ушул келинибиз ак жолтой келин болсун. Биздин жана куда айтып өткөндөй, тектүү жерден, тектүү элдин тукумдары болобуз. Мына ушул жерге келгенде ушул кызыбыз дагы бактылуу киши экен, жакшы жерге келди, Кудай кут кылсын. Эми баятадан бери туугандарыбыз баары айтып атат, батасын берип атышат. Ошону баары кабыл болсун сиздерге. Сиздердин дагы тунуңуздар экен. Бул дагы сиздер жанагы тамадабыз айткандай кичине ичиңиз күйүп турат болуш керек. Бул боло турган нерсе, конечно, бирок баягы кыз баланын бара турган жери ушул экен. Кызыбыз бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, барган жеринен байбиче болсун, бакыт тапсын, бизди бактылуу кылсын. Биз бактылуу болсок, келинибиз да бактылуу болот. Бар болсун, бай болсун. Менин чоң атам айткан бир жакшы сөзү бар, батасы бар. Болгун, толгун деп. Чайпалба, чайпалсаң да төгүлбө деп. Муну Моют атабыз айткан. Ошол аталарыбыздын, акелерибиздин батасы тийсин балдарыбызга. Айдин уулум кайда жүрөт? Айдин, мына бул жакта, оң тарапта. Айдин, мына бүгүн сенин эң бир сонун күнүң болуп турат. Калган күндөрүң, өмүрүң узун болуп, күнүңдүн баары ушундай болсун, алтыным. Экөөңөрдүн кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Бактылуу, талайлуу болгула. Ата эненин жолун жолдосоңор, эч бир адашпайсыңар. Бактылуу болгула, бар болгула. Рахмат. Айтканыңыз келсин, андан кийин кудагый, кудагыйдын кудагыйы. Кел, куда, кудагый. Ушу бүгүнкү баш кошуп аткан, ушу бүгүнкү тойдун күнөөкөрү эки жаштын кармашкан колу бекем болсун. Эл керегине жараган жакшы үй бүлөлөрдөн болуп өсө беришсин. Бияктан силерди сыйлаган, тиги жактан менин кудагыйым менен кудамды сыйлаган жакшы үй бүлөлөрдөн болсун, бактылуу болсун, келечектери кең болсун. Кудалар, саламатсыздарбы? Баарыңыздарга ушундай жакшы маанайга алайым. Ошо эки куда кармашкан балдардын чайын ичип, дайыма төрүндө сыйда жүрүңүздөр. Эки куда сыйлашкан, жакшы сындашпаган, сыйлашкан жакшы кудалардан болгула, миң жылдык кудалардан болгула. Ошо силерге Айдин, Медина, сиздерге Кудайым бак берсин, бак кечикпей бат келсин, баардык тилек таза ойлор кирдебесин, ак келсин. Алтынга толуп колуңар, акылдуу жубай болгула, күмүшкө толуп колуңар, күйүмдүү жубай болгула. Ардактап, сүйүп сыйлашкан асыл кеш жубай болгула. Ак тилек менен таштаган ак жолтой болсун жолуңар демекмин. Жолуңар шыдыр жана жарык, дайыма түз болсун, бактылуу болгула, бай болгула, көп балалуу болгула демекмин. Ой, рахмат. Ыр саптар менен айтты, приз бергиле, жанагы кудаларга деген призден бергиле. Кудалардын көңүлүн алалы иши кылып. Ким да сүйлөйбүз десеңиздер, берем, иә. Ооба, беребиз да. Жок, эки жаштын өкүл атасы, эки жаштын өкүл атасы бар турбайбы? Өкүл ата өз ата, көп жашасын кайната, өкүл эне өз эне, спонсор болот өзү эле дейт. Эшик бобек болсун. Рахмат, рахмат. Саламатсыздарбы, жалпы кудалар. Биз деле кулдугубуз бар деп айтабыз, себеп дегенде өзүмдүн эле иним болот, эки атанын балдарыбыз. Анан кудайым буюрса, бүгүн жакшы күн болуп атат. Кудалыгыбыз 1000 жылдык кудалардан болуп, эки жаш бактылуу болсун. Тойлордо эле жүрө бериңиздер, той эле болсун. Чоң рахмат. Айткан тилектериңиздердин баары орундалсын. Кудалар, олтурган төрүңүздөр кут болсун. Көпкө күттүрбөй, салттуу түрдө кызыбызды кошуп беребиз. Ага чейин төрүбүздөн орун алып сый көрүңүздөр. Оу, ооба, айтабызбы же айтпай элеби, же мен айта берейинби өзүң? Кудалар жөн келген эмес, салт боюнча себеттери бар, анан кийиттери бар, анан иши кылып бар. Сүрөткө түшүп алалы ага чейин. Келиңиздер. Тоң мекеним, тоң мекеним, туулган жер, кем калбаган бейиштен. Сулуулугуң көл менен, манжылата тоо менен, манасчылар мекени, сыймыктанам сен менен. Улуу элдин улдарын, дастандарын тыңдачы, бүт аламга таанылган Саят Баймамбет манасчы. Табияты теңирден, тереңдиги теңиздей. Ооба, эми мындай да, туугандар, эми баягы ресторандын форматын өзүңүздөр билесиздер. Бул жакта кудагый алып келген кешиктерин, кийиттерин бул жактан кудагыйына эле тапшырып алды. Эми аны ошол жерден эле алыш бериш кылсаңыздар деле болот. Эми бул жака алып чыгуунун деле кажети жок дейм. Той ээлери сиздерден өткөрүп алсын. Ал эми жалпыга жакшы жаңылыгым бар. Келиңиздер, сиздер күтүп аткан биринчи музыкальный антрактты жарыялайбыз. Ортого түшүп бийлеп, антрактты көркүнө чыгарып берүүңүздөрдү суранабыз. Келиңиздер, урматтуу көлдүк туугандар, биринчи музыкальный антракт. Наливай чайханчик чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, если нравится она. На востоке, что за небо без луны? На востоке, за жизнь без чайханы. На востоке, что за небо без луны? На востоке, что за жизнь без чайханы? Жарыгы чачкан ай болсо, айлана тола түн болду, нурлары чачкан күн болсо, көзүңө жаным кул болду. От болдум, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайга жакын жан болдум. От болдум, эй, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайга жакын жан болдум. Чалкыган сулуу көл болсо, ашыгы аккан сел болду, ашуусу бийик бел болсо, эңсөдө учкан жел болдум. От болдум, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайга жакын жан болдум. От болдум, эй, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайга жакын жан болдум. Love is like the ocean, burning in devotion when you go, go, go. Oh no, feel my heart is burning when the night is turning. I will go, go, go. Oh no, baby, I will love you every night and day. Baby, I will kiss you, but I have to say. No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on a fire, burning in my heart. No face, no name, no number. Oh girl, I'm not a hunter. Your love is like desire, burning in my soul. No face, no name, no number. Our love is like a thunder. Our love is like a heaven. It's so hard to find. No face, no name, no number. Oh girl, I'm not a hunter. Your love is like a river, flowing in my mind. Feel your dreams are flying, dreams are never dying. I don't go, go, go. Oh no, your eyes tell the story. Baby, oh don't worry when you go, go, go. Oh no, baby, 'cause I love you forever and a day. Baby, I'll kiss you, but I have to say. No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on a fire, burning in my heart. No face, no name, no number. Oh girl, I'm not a hunter. center. Your love is like desire, burning in my soul. No face, no name, no number. Our love is like a thunder. Our love is like a heaven. It's so hard to find. No face, no name, no number. Oh girl, I'm not a hunter. Your love is like a river flowing in my mind. Көздерің нұрдан тараған, көңілім сені қалаған. Көрінбей қалсаң жанымнан, сені іздеп, жаным, сағынам. Көздерің нұрдан тараған, көңілім сені қалаған. Көрінбей қалсаң жанымнан, сені іздеп, жаным, сағынам. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме, жаным. Сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып, жаным, жаныңа бара, бара беремін. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме, жаным. Сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып, жаным, жаныңа бара, бара беремін. Түсімде көріп өзіңді, жүректі күнде жұбатам. Жанымды ұғар жан адам, өзіңмен қашан жолығам? Түсімде көріп өзіңді, жүректі күнде жұбатам. Жанымды ұғар жан адам, өзіңмен қашан жолығам? Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме, жаным. Сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып, жаным, жаныңа бара, бара беремін. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме, жаным. Сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып, жаным, жаныңа бара, бара беремін. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Без причины. Ведь многого не надо. Назым уулу, әкесі Тайырдың. Молодец, красавчик, би менен айырдың. Шіркін, мынау қуаныш тойының құттықтауға келіп тұрған төреш. Ақ көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген класстастарым да бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқыттарым да бар. Ал ағайын, бітті, сау болыңдар. Ағайын, бітті, сау болыңдар. Тамада далада ешкім жүрген жоқ па? Пардон, официант, тез есікті құлта. Айыппұл төлеп жатар жағдайым жоқ. Қандай сайын тойшыл күйім жоқ. Ақ көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген класстастарым да бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқыттарым да бар. Ал ағайын, бітті, сау болыңдар. Ал ағайын, бітті, сау болыңдар. तो झूमो, तो नाचो और मेरे साथ नाचो। I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Қаншама жыл өтсе дағы, тыңдағың келеді тағы, тағы. Керек өзге би емес, деп тұрғаның несі? Денеңді қозға тез. I am a disco dancer. Қанша жыл өтсе де, бұл әуен ескірмес. Билейміз әлі де. I am a disco dance. Қанша жыл өтсе де, бұл әуен ескірмес. Билейміз әлі де. I am a disco dance. I am a биле dance. I am a биле dance. Это мелодия моих родителей. Все танцы.